Милисапа Садыр Жапаровго арыз муңун айтуу үчүн райондун Ак Турпак айылынан атайын келген. Кадамжайдагы жолугушууда ал сыяктуу көйгөйлөр арбын айтылды. Мына баары айтып атат, Кадамжай шаары, Баткен областы эң калыңга толуп бүткөн. Кадамжай сурма комбинаты калааны бүткөн. Кадамжай сурма комбинатынын бүткөнү баары байларга сатылып бүткөн. Ошондон тышкары Кадамжай шаарынын жерлери, жолдору, тротуарларына чейин сатылып атат. Балам берген бүгүн бүт менин балам камакта жатат Өзбекстанда. Урматтуу Садыр Жапаров, азыр сиз сөздөп айттыңызки, mana shu Qizilcha ya'ni Uchqo'rg'onni aeroportini quraman deyapsiz. Shuni qurib bering. Batganda aeroport bo'lmaganda, Laylakda aeroport bo'lmaganda, O'shda aeroport bo'lganda, Uchqo'rg'onda aeroport bo'lgan. Shuni bir ko'zoynagingizga olib qo'ying. Кызыл Кыя цемент заводу сырье алат. Кадамжай, Кызыл Кыя өнөр жайчылардын мекени. Жолугушууда дал ушул аймактагы көйгөйлөр көп көтөрүлдү. Кадамжай сурма комбинатынын ишин тез арада кайра жандандыруу зарыл. Комбинатка Кытайдан жаңы жабдуулар алынып келингени менен орнотуу иштери жүргүзүлө элек экен. Комбинатты иштетүү үчүн эл аралык бизнес топ Petroleum Group менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүптүр. Муну да мамлекет атайы көзөмөлгө алып, жумушчу орундар менен элибизди камсыз кылууга болгон аракетти жасайбыз. Өндүрүштү кайрадан жандандыруу маселеси өкмөттүк деңгээлде чечилет деп ишендирип кете алам. Аймактагы ири өнөр жай ишканаларын токтоп турушу жумушсуздукту күчөтүүдө. Талапкер негизги багыт катары жеңил өнөр жайын жандантып, жаштарга көбүрөөк жумуш ордун түзүү максаттарын айтып берди. Кызыл Кыя шаарына мөмө жемиштерди консервациялоочу ишкана ачуу пландалыптыр. Мурда иштеп келип, кийин тамеки жалбырактары, сырье жоктугуна байланыштуу токтоп калган ишкананы мамлекеттик мүлк фонду аркылуу карап чыгып, жеке жактарга өткөрүп берүүсүн сунуштайлы деп жатабыз. Кудай буюрса, өндүрүштү жандандырып, жаштарыбызды ишке тартканга аракет кылабыз. Куттуу Кадамжайдын кең пейил элине элдик талапкер ыраазычылык билдирди. Жапаров жолугушууларда элди биримдикке үндөп, сабырдуулукка чакырып жатат. Жапаров келгенден кийин бул элдин бир ушунчалык жүрөгү жарык болду да, ар бир үй бүлөгө ушундай нур чачты. Баардыгыбыз ушунчалык үйүбүздө отурсак ham өзүбүздө мындай жүрөгүбүз курсан болуп, өзүбүзчө ушу бир немени бир кара бир тооду наракка оодарып койгондой болдук да эми. Садыр Жапаров элдин үмүтү өчүп турган кезде ушу жандырып койду да баарыначы. Мен Садыр Жапаровду илгертен эле колдойм. Кумтордон баштаган өзүм 2 жыл мурун Кумторду барып көрүп келдим. Өзүм экологмун, бирок Кадамжайдын тургундарынын элдик талапкерден үмүтү чоң. Айткан сөзүн аткарып, элге таянып иштесе, дайыма аны журт колдоп турарында ишеним чоң.